Туугандар, Кыргыз Таймдын күйөрмандары, жалпы замандаштар, биз дагы да болсо Оштун Учкун мал базарындабыз, тагыраагы жылкы тарабындабыз. Сиздерге биринчи эле кой тарапты көрсөттүк. Андан ары сиздер суранган ургачы, эркек торпоктор тарапты дагы бир катар тартып чагылдырганга аракет кылдык. Азыркы учурда жылкы тараптабыз. Бүгүн негизи уйлар, койлор, негизи эле жандыктар аябай көп. Баасы дагы бир кыйла арзандап калыптыр. Ачык эле, калыс сөздү айтыш керек, мен өзүм бир жума алдын эки саан уй алган болсом, азыр андан дагы сындуу уйлар келиптир. Бир аз туруп турсам болмок экен деген ойлор дагы пайда болуп атат. Азыр түшөбүз могул жерде тайларды, бээлерди, асыйларды, тетиги жакта жылкыларды тартып, сиздерге чагылдырып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Албетте, баасы менен, жашы менен дегендей. Бизден бир аз мүчүлүштүктөр кеткен болсо, туура түшүнүү менен кабыл алып, комментарийге жазып койсоңуздар, аны дагы биз туура кабыл алганга аракет кылабыз. Андыктан мына ушундай, туугандар, жүрүңүздөр, түшөбүз ылдыйга. Тайлар канчадан болуп атат, андан ары канчадан болуп атат, чогуу көрөбүз. Кана, жүрүңүздөр, туугандар. Мына эки тай сатылды. Канчага сатылды, сурайбыз, билебиз. Канча жашар тайлар экен? Канчага сатылды, ака? 27 кетти. 27ден алынды. Экөө 27ден сатылыптыр. 27, 27. Жаш тайлар экен. Мына тай пул канча болуп атат экен? А, пулун канча деп атасыз? 60 кам бар. 60 кеми бар экен. Кай? Канча жашар бунуңуз? 1,5 жашар. 1,5 жашар. Тайды көрүп атасызбы? Сыныны. Каерде жүргөн тай? Сабайдыкы. Сабайдыкыбы? Кескен жар деген айылдыкы. Кескен жардыкы. Дыйканчылык деңиз. Дыйканчылык. Машалла. Бересиз, түшүп эле бересиз, жакшы эле. Арзан берем. 60 кам бар. 60 кеми бар экен, ака, сүйлөшүп коюң. Мынаны алыптыр. Канчага алдыңыз, аба? 33 миң. Мына тай 33 миң болуптур, туугандар. 1,5 жашарбы? 1,5 жашар экен. Эркек, а? Эркек экен. Энди ургачы. А бунуңуз ургачыбы? Ургачы. Мен эркек деп жүрбөйм муну. Жакшы. Соодаңыз берсин. 60 миң кеми бар экен. Абам турат менде. Аба, канча деп атасыз? 45 деп атам. 45 миң. Кара түстө. Эркек ургачы. Эркек экен, а? 45 миң кеми бар. Сүйлөшөсүздөр. Бул жерде бир досум турат, досум. Кандайсың, досум? Тынчсыңбы? Ден соолуктарың. Канча деп атасың, айтчы. 5 кеми бар. Жөндүрөөк эле. 40ка болсо бере беребиз. 40ка бере бересиз. 45 миң кеми бар экен, туугандар. Түсүнү көрүп атасыздар. Эркек тай, калта тай дейт. Канча жашар? 1,5 жашар экен. Үйдө эле, кадимки эле короодо кармалган тай. 45 миң кеми бар экен. Сүйлөшө бересиздер. Көрүп атасыздар. Мал агам базары кызып атат, бербеди. Канчага бербей койдуңуз? Экөөнү 35 кылды, 17,5дан. 17,5дан 35 кылды экөөнү. Канча айлыктар буларыңыз? Быйылкы майлар. Ургачы. Ургачылар экен, туугандар. 35 миң бериптир. 35 миң бериптир экөөнү, бербептир. Кичине кошсо берет экен. Сиз кошо бериң болбосочу. Ошондо канча болот? 17,5дан. Канча дедиңиз, аба? 45 деп атабыз. 45 миң. Кара түстө. Эркек тай экен. Калта тай. Калта тай тагыраагы. 1,5 жашар, болжолдуу. Сүйлөшөсүздөр. Досум, канча атасың муну? 70 миң. Жакшы экен тай. Тайды көрүп атасыздарбы? 70 миң кеми бар экен. Мынаны сурайлычы. Пул канча экен? 60. 60 миң. Канча жашар бунун? Жазда 2 жашар болобу? 1,5 жашардан өтүптүр. Жазда 2 жашар болот дейт. Аркы тараптары капталкы 60 миң кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр. Атайым жакшы экен. Пулу канча экен, пулу? 55 миң экен. 55 миң кеми бар экен. Буюрса, кышкыга, жазкыга 2 жашар болуп отургандай экен. Семиз, цвети дагы жакшы экен. Укам, сен калып кетипсиң го. Бул канча экен? 60. 60 000 экен. Бул дагы 60 000 экен. Баштарын көрсөтөйүн, туяктарын көрсөтөйүн, арткы тарабын көрсөтөйүн. Арткы тараптары 60 000. Канча жашар? Калтатай. Не дейт? Канча жатасыз? 90 000 экен. Калтатай. Пайды көрүп атасыздар, турушун көрүп атасыздар. Чекчеет го. 90 000 кеми бар экен. Сүйлөшөбүздөр. Дагы бир тай турат. Мощный экен. Басып сурайлычы. Канча турат экен, ака, мунун? Не билбейм, айтпай атат. Пулу канча экен, пулу? 50 000? Жакшы. Зор экен. Таям зор экен, акчасы хам зор экен. Туугандар, 50 000. Полторашкабы? Полторашка. Тайдын сыны жакшы экен. 50 000 кеми бар, соода болуп атат. Мешать этпейбиз. Каяк болду? Машалла. Канча берип атат? 27. 27 000 берип атат, ана тайга. Соода кызып атат. Агам спецовкаларды кийип келиптир. Бекем киши экен, бышык киши экен. Иштеп кошсун деп атат. Аксакалам дадыл экен бирок. Ош бири-бириңи урмат кыласыңар. Жабай койду. Биздер калтырап катпадыбыз. Тайдын арткы тарабы, туугандар. Жакшы тай экен. Сурап атат, бербей атат. Өтүп кетейин, ака. Пулу канча экен, ака? 60. 60 000 экен. Полторашка. Кыргыз тайым. Калта тайбы? Калта тай экен, туугандар. Арткы тарабы. 60 000 кеми бар экен. Сөзсүздөр. Бийлер канчадан болуп атат экен? Бийлер. Чоң бийлер экен. Пулу канча экен, ага? Ага. 120 000 экен. 120 000ден бийлер. Сүйлөшөсүздөр. Кана, жүрүңүздөрчү. Канча болду? 76. 76 болду. Зор болду. Туугандар, мынау 76 000ге сатылды. Жылкы. Мощный жылкы экен. 76 000ге байлап атат. Жүрүңүздөрчү. Жүгөн тарапка өтөлүчү, ээр тарапка өтөлү. Кандайсыз? Тынчпы? Эс соолуктаңыз. Канчадан болуп атат ээрлер? Эгелер 4000ден түшүнүп берип атам. 4000ден. Тегизби? Аламанын астының эгелери, ооба. Кайсыл уста жасаган ээрлер эми? Бул Жалал усталар жасаган. Аркыларыңызчы? Эшек ээр деп коем, эмне дейт? Булар унан эгер, мына эшек эгер, мына. Мына 1200дөн, булар 1000 сомдон. Машалла. 4000ден. Жалал Абадтык уста жасаган ээрлер. Кандайсыз? Канчадан болуп атат булар? Булар 700 сомдон, аналар 850 сомдон. Тынчпы? 700дөн, 1000 сомдон экен, туугандар. Заказ булар 1000 сомдон экен, мына чет тарабындагылар. 1000 сомдон, 700 сомдон, аркалары беркилери бар экен. Жайма базарга, Ош Учкун мал базарына келсеңиздер көрөсүздөр. Адамды таппайбыз дагы, тура түшүнүңүз. Жиптердин түрү бар экен, аны да сурайсыздар. Өтүктөр бар экен, аны да сурайсыздар. Канчадан экен өтүктөр? 3000ден. 3000ден. Кожа натуральный. Кыргыз тайым. 3000ден экен. Сурай бересиздер. Такалары бар экен, анда сурайсыздар. Ээлери бар экен, мынакей, жанагындай ээлер ценаларын жабыштырып коюптур мындай кылыпчы. 4000 сомдон экен, сүйлөшөсүздөр. Мына ушундай. Бул жерде Чүйдөн келген коллегабыз Эсенбек Жалилов, жалпыңыздар билген Атакул Жалиловдун иниси, биздин коллегабыз, Тез кабардын жамаатынан болот. Чогуу келдик, салам жолдоп жатат жалпыңыздарга. Мына ушундай, туугандар, бүгүнкү Учкун мал базары. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар, дагы да болсо кызматтабыз. Буюрса, алдыңкы түрмөктө жолугабыз. Амандыкта жолугушканча.